Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hurmattуу достор. Достор, биздин жашообуздагы ата-энебизден кийинки, бир туугандарыбыздан кийинки эле эң маанилүү адамдар болуп саналат. Аалымдар, Аллах алардан разы болсун, 4 түрдүү дос болот деп айткан. Эң биринчиси халва сыяктуу, таттуу сыяктуу дос болот деген. Биринчи категориядагы эң жакшы дос бул таттуу сыяктуу болот деген. Канчалык жеген сайын аны жегин келе берет, курсагың тойбойт деген да. Бул таттуу сыяктуу дос деп айткан, алымдар айткан дос илимдүү, аалым досуңуз боло турган болсо, сизде демек бул кимге салыштырып атат? Алымдар буну илимдүү, аалым досту, аалымдар таттуу нерсеге, таттуу, орусча айтканда сладостька салыштырып атат да. Таттуу нерсе сыяктуу экен, жеген сайын курсагың тойбойт дейт. Демек, буну мындай түшүнсөк болот да. Аалым досуңуз боло турган болсо, илимдүү, билимдүү досуңуз боло турган болсо, аны менен канчалык сүйлөшсөңүз дагы ошончолук сүйлөшкүңүз келе берет. Жан дүйнөңүз, руханиятыңыз рахат алып, жан дүйнөңүзгө азык боло турган сөздөрдү уга беребиз. Кудайым бардыгыбызга ушундай илимдүү, билимдүү досторду насип кылган болсун. Андан кийин, урматтуу достор, экинчи түрдөгү дос болсо, бул аалымдар кислота сыяктуу деп айтышат. Эгерде сен ал кислота достордон эртерээк арылбай турган болсоң, алардан алысыраак болбой турган болсоң, алар бир күн сени күйгүзүп, сени жок кылат. Мындай достордон, кислота сыяктуу болгон достордон канчалык эрте арылсаң, ошончолук жакшы болот. Бул кислота сыяктуу достор кимдер булар? Ичкен, жаман жолдо жүргөн, кошулсаң эле сени жаман жакка тартып кете турган достор, буларды аалымдар эмне деп айтты? Кислота сыяктуу дос деп айтты. Андан кийин үчүнчү түрдөгү дос болсо, урматтуу достор, бул туз сыяктуу деп айтышкан аалымдар. Туз сыяктуу, тузду сиз дайыма эле колдоно бербейсиз. Кээде муктаж болгон кезде гана колдоносуз тузду. Дайыма колдоно берсеңиз, жашооңузду ачуу кылып салат, кычкыл кылып салат. Ошондуктан тузду кээде колдонгон сыяктуу, кээ бир досторубуз бар, аларды туз сыяктуу кээде колдонушубуз керек. Алар менен кээде жолугушуп турушубуз керек. Ашыкча жолугуп алар менен, ашыкча аларга убакыт бөлө турган болсок, ал адамдар туз биздин жашообузду өтө ачуу кылып, жегенге болбой турган тамак сыяктуу тузду ашыкча көп кошо турган болсоңуз, жегенге болбогондой эле сиздин жашооңуз дагы ачуу болуп, жашооңуз өз нугунан чыгып кетет. Ошондуктан мындай достор менен кээде жолугушуп, кээде убакыт бөлгөнүңүз жакшы болот. Төртүнчү түрдөгү достор, буларды аалымдар ачыган тамак сыяктуу деп айтышкан. Ачыган тамакты такыр жегенге болбойт. Кээ бир достор бар, мына ошол ачыган тамак сыяктуу, андан пайдаланып болбойт. Мындай достор менен такыр мамилени үзүшүбүз керек. Демек, урматтуу достор, досторубузду 4 категорияга бөлөбүз. Биринчиси таттуу сыяктуу болгон достор, булар илимдүү, билимдүү, аалым, сени жакшы жолго баштай турган достор. Биринчиси эң мыкты достор. Андан кийин кислота сыяктуу болгон достор, буну кээде чанда сейрек колдонобуз, аябай сейрек, кээде эле алыстан мамиле кылабыз мындай достор менен. Ал эми үчүнчүсү туз сыяктуу болгон достор менен болсо, кээде булар менен баягы кислотага окшогон досторго караганда, бул туз сыяктуу болгон достор менен бир аз көбүрөөк пайдаланабыз, булар менен мамиле кылсак болот. Ал эми төртүнчүсү ачыган тамак сыяктуу деп айтышты алымдар. Бул ачыган тамак сыяктуу достордон болсо, такыр эле булар менен жолукканга болбойт, урматтуу достор. Мына ушундай эле, урматтуу достор, сиздер дагы өзүңүздөрдүн айлана чөйрөңүздөрдөгү адамдарды ушундай категорияга бөлүп, аларга туура болгон мамилени жасаңыздар. Кудайым бардыгыбызга таттуу, халва сыяктуу болгон досторду жараткан, насип кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.